Rusya'nın kalmasını çabuk geleyip cahilman eken. Ona mamleketi da çok uçuk bir akçaka aldıran da oğlum o çok. Kavusya'nın aynı çıkan broş ulamçada. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан республиканын аймагындагы аткезчилик ишмердүүлүгүн аныктоо жана бөгөт коюу боюнча көрүлгөн ыкчам иш-чаралардын жүрүшүндө Талас облусунун аймагында коңшу мамлекеттен Кыргыз Республикасына мыйзамсыз ташылып келинген бодо малдар аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалым болгондой, үстүбүздөгү жылдын 6-декабрында Талас районунун чек ара тилкесиндеги Көпүрө базар айылынын Агышай жергесинде УКМКнын кызматкерлери менен чек арачылар тарабынан кылмыш ишке шектелип жаткан жарандын 72 бодомалды коңшу Казакстандан Кыргызстанга мыйзамсыз алып өтүү аракетине бөгөт коюлду. Учурда бул материал боюнча кылмыш иши козголуп, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык чараларды көрүү боюнча тергөө амалдары башталды. Кавсанын катышуучу кеңейип жайылган экен. Муну мамлекетти мындай чоң өлчөмдө акчага алдаган да болбочу. Кавсанын айышкан бирөш уламчатат.